Урматты кыргыз элим, азыр көрүп жатасыңар. Түнү менен кечээ 24 апрелде шыкатуу шамал болуп, биздин кыргыз мамлекетинин негизги байрагы, Бишкек шаарынын Алатоо айланчасында турган негизги байрагы түшүп калды тилекке каршы. Биз ойлогонбуз, ошол байрак түшөр менен шаар башчылары, шаарын жетекчилери, Бишкек шаары калаасынын Борбор шаарынын жетекчилери ошол замат түнү менен болсо да илеби депчи, себеп дегенде бул байрак түшпөш керек, бул мамлекеттин негизги байрагы. Бирок тилекке каршы мына азыркы таң аткан саат 5:30 болду. Ошондо дагы байрак келинген жок. Бирок ошол байрак жок экенин көрө калып, мына азыркы учурда Азамат Жаналиев деген биздин патриотторубуз түнү менен саат 12:00 баштап келип, мамлекетибиз байраксыз калбасын деп ушул өзүнүн үйүндөгү байрагын алып келип туруп турат дагы. Мен ойлойм, бул биздин мамлекеттин эгемендүүлүктүү эмес, ошол символдорун сактоо, мамлекетибиз бар экенин көрсөтүп турат да. Азамат, өзүң боюнча кыскача айтып кетсең. Атым Азамат Жаналиев, бул кыргыз ИИЗИ долбоорунун жетекчиси. Кыргызстанды 62 күндө шайтан араба менен кыдырып чыккам, андан тышкары сүрөт менен алектенем. Мык менен жип менен сүрөт тартам. Эсиңизге сала кетсек, Чыңгыз Айтматовдун, Путиндин, Рамзан Кадыровдун, Монголиянын президенти Халтмагина Батулга жана көптөгөн шейхтердин сүрөттөрүн тартып келдим. Бүгүнкү күндө 24 апрелде биздин Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Шарипович сүрөтүн тартып бүтүп, кечки саат 10-11 чамасында үйгө келип, интернетти көрүп, желек түшкөнүн көрүп, дароо желекти көтөрүп алып бул жерге келдим. Ошондо саат 12:00 баштап азыркыга чейин турам. Бул менин ыйык милдетим деп эсептейм. Биздин кыргыз элибиздин, кыргыз улуу кыргыз халкынын желеги эч качан жерге түшпөш керек. Жерге түшсө дагы өзүбүздүн желегибизди алып келип илип туруш, бул мен үчүн чоң сыймык деп эсептенем. Өзүмдүн ата журтка, ата мекенге болгон кызматым деп эсептейм. Мына бул абдан сонун жана абдан үлгүлүү нерсе деп ойлойм. Себеп дегенде кыргыз элимдин, кыргыз мамлекеттин жарандарын ушу патриоттук сезимдерин тарбиялаш үчүн ушундай кадамдарга ар бир жараныбыз барса, бул ойлойм келечектеги муунга дагы абдан чоң тарбия берет деп. Мына жанында дагы Азамат деген дагы бир жигит турат. Өзүнүн мындай айтканда интернеттен көрүп калып, бул Азамат деген өзүнүн мекендешин көрүп калып, курткасы турган экен, өзүнүн курткасын алып келип кийгизип атат. Азамат, ушуну каяктан ушу көрүп калып, эмне себептен келип калдың сен да? Азамат байкен фейсбугунан көрүп калдым, фейсбукту листайт этип атып чыгып калды. Анан карай коюп эле карасам, ушакта ушундай желек деп жазылып туруптур. Анан эмне болуп атканын түшүнбөй эле тереңирээк издештирсем, ушундай желек түшүп кеткен болчу экен. Анан ошону Азамат байке келип кармап туруптур буякта. Анан бул жерде камера бар экен, ошо камерадан карасам көрүнөт экен, жалгыз турган экен ошолордун жанында. Анан үйдө жата алган жокмун, мен курткамды болсо да алып келип кийгизейинчи деп. Мынакей көрүп атасыңар, эки азамат турат. Эки азамат, бириси байрагын алып келсе, экинчиси өзүнүн кийимин алып келип, кийимин бөлүшүп атат. Бул абдан сонун көрүнүш деп эсептейм. Эми бул жерин бирөө күндүргөн нерсени жөнөкөй ушул кыргыз элинин жарандары, кыргыз элинин жөнөкөй ушундай жаш инсандары патриоттун көрсөтүп, түнү менен үшүбөй, жумшак төшөктө, кургак төшөктө жатпай, кофе чайын ичпей турушат. Ал эми ушул шаар башчыларыбыз эмнегедир билет, көрдү, элдин баары тең, социалдык баракчалардалоо, фейсбуктордолоо ушу биз байраксыз калганыбыздын айтканын, жазгандарын көрүштү дагы, бирок таттуу уйкуда жатышат. Бул өтө мындай айтканда кейиштүү нерсе. Түнү менен келсе дагы байракты илип ушул жерде жүрүш керек эле, бирок ага карабай ушундай жаш инсандарыбыз келип алып туруп, байракты түнү менен илип коюп туруп өзүнүн үйүндөгү аянтчада мындай айтканда мамлекеттин коргоосунда турат. Коргоо деп мен бул жерден түз эле айта алам, себеп дегенде бул мамлекеттин символдорун коргоо, мамлекеттин эгемендүүлүгүн коргоо десек болот. Ушул учурда колдонуп айтып кетким келет, урматтуу биздин азыркы президентибиз Сооронбай Шарипович ушундай инсандарга көңүл бурат жана бир мамлекеттик сыйлыкка ыйгараткыл деген өзүмдүн ниетимди айтып кетем. Максат Чакиев акыймылдын мүчөсү, ушундай кыргыз элим байрактай бийик бийиктикте бололук, бар бололук.